2015 жылдын бюджеті 3 жолу өзгөртүүгө дуушар болгон. Башында долборду бекитип жатканда өлкөдө экономикалык өсүш 4,5% болот деп күтүлүп, бирок бул көрсөткүч 3,5%дан ашкан эмес. Мунун себебин аткаминерлер Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдикке кириши менен түшүндүрүштү. Аны менен кошо бажы пошлинасынан салымды салынып, бюджетке бул төлөмдөрдөн 980 миллион сом түшпөй калган. Евразиялык экономикалык биримдикке биз биринчи майдан баштап киребиз деп баягы биринчи пландаштырылды эле, бирок кийин биринчи октябрдан баштап кирип калдык да. Анан ошого байланыштуу дагы жана бизге бөлүнө турган 1,9% биз кайра дагы эсептеп чыгып киргизгенбиз да. Ал эми өлкөнү туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиядагы 77 долбоордун 19 гана жүзөгө ашырууга мүмкүн болгон. Былтыр капиталдык салымдар 95% ишке ашкан дейт финансы министри. Анын маалыматына караганда коррупцияга каршы күрөштөн эле бюджетке 1,5 миллиард сом чогулган. Мунун ичинде казынадан уурдалып кайтарылгандар, соттун чечими менен конфискацияланган мүлктөр бар. Ошол эле учурда финансы министрлигинин өзүндө да мыйзам бузуулар аныкталган. Эсептөө палатасынын текшерүүсүнүн жыйынтыгында дээрлик 5 миллиард сомдук финансылык бузуулар табылган. Биринчиден, казыналыктын эсебине түшпөстөн сарпталган 331 миллион 772 миң сом мамлекеттик каражатты максатсыз пайдалануу 249 миллион сом болгон. Бюджеттин резервтери жана жоготуулары 4,668,998,000 сомду. Бюджеттик мекемелерди ашкыча каржылоо 391,825,000,000 сомду. Каражаттарды рационалдуу эмес пайдалануу 131,932,000 сомду түзгөн. Эң кызыгы, бөлүнгөн каражаттар өздөштүрүлбөй калган учурларда көп болгон. Мунун кесепетинен 8 миллиард сом банктык эсептерде калып калган. Депутаттардын айтымында мекемелерге акча бөлүүдөгү мамилени өзгөртүү керек. Антпесе финансыга өтө муктаж ведомстволорго же тез арада бүткөрүлчү долбоорлор каржыланбай, тескерисинче акчаны өздөштүрө албай алган министрликтерге ири сумма бөлүнүп жатат дешет эл өкүлдөрү. Здравоохранениеге акча жок деп бул жерден канча сиздерден суранабыз. Ошого келген тыш жактан акчанын 20% освоение болуп турду. Сиз сунуш киргизсиңизби? Ушул министрди жумуштан алыш керек. Сиз эми жалгыз министр финансы ушуну так эсеп менен карай турганчы. Эмоция калдырбай. Бул министр аябай сонун жакшы киши. Бирок бул профессия эмес экен. Бөрөкү берилген миллион деген долларларды карабайт экен бул. Көрүнгөндүн машинасын алып эле, көрүнгөн жакта командировкада жүрөт экен деп сиз сунуш бербейсиз. Мындай сын пикирлер айтылганы менен жыйынтыгында 2015 жылдын бюджетин аткарылышы тууралуу баяндама кабыл алынды. Буга комитеттин 3 мүчөсү каршы чыкты. Алар Республика Ата Журт фракциясынын мүчөлөрү. Белгилей кетсек, аталган фракция учурда бюджеттеги ашыкча чыгымдарга анализ жасап, иликтөө жүргүзүүдө. Анда финансылык бузуулар көп экени айтыла баштады. Элизат Эркин Турбакыт, Кошалиев, НТС.